Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Бүгүн Атоми компаниясында сонун жаңылык: Голд коллаген жаңы кушон чыкты. Мен силерге азыр көрсөтүп берем. Бул жерде корейский сайтка киребиз, магазинди басып, мынакей, кушондун комплекти турат. Бул жерде өзү үч түрү болот кушондун. Бул жерде сиздер көрүп турган бул комплект: бир коробканын ичинде үч кушон жана мындай болгон беш запаскасы менен, сегиз губкасы менен болот. Бул кушондор аябай сонун, бетти жумшак кылат, дактарды барып барып кетирет, бетиңиздер тегиз болуп, өзүңүздөрдүн бетиңиздердей эле болуп калат. Аябай жакшы. Үч түрү бар. Биринчиси бул этот, үчүнчүсү бул серый, как ваниль, ал эми экинчиси слоновый кость, биринчиси розовый цвет, яркий, мындай ачык розовый да. Мынакей, беш запаскасы жана сегиз губкасы менен аябай сонун. Губкасы бир башкача, өзгөчө, кичинекей, формасы дагы башкача, аябай жакшынакай экен. Азыр сиздерге биздин спонсорубуз Таля көрсөтүп берет. Аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Мынакей, бул жерде Таня көрсөтүп берип атат сиздерге. Биринчи бул ачык розовый цвет. Ачык розовый цвет кандай аял затына жарашат? Аппакай болгон, сапсары, мага окшогон ушундай аял затына аябай сонун отурат. Идишинин эле өзү сонун да, бир караңыздар, өтө жагымдуу, өтө колго дагы удобный. Анан запаскасы менен. Мынакей, азыр губкасын көрөсүздөр. Губкасы эле бир сонун, нежный, анан формасы да өзгөчө, жакшынакай, удобный экен колгочу, кичинекей, аябай жакшынакай. Ал эми бул жерде күзгүсү бар, пленка бар, ошону сыйрып коесуздар. Бул жерде болсо күзгүсү, ал эми запаскасы ушул жерге салынат, бул жерин ачып колдоно бересиздер. Азыр колго койгондо көрүңүздөр, аябай тегиз отурат. Анан беттеги кемчиликтерди жашыргандыктан, бет тунук, сонун болуп калат, жакшынакай, аябай жыты да сонун, денеге сиңип кетет бат эле. Бат эле сиңип кеткендиктен, бул кийимдерге дагы, мисалы, кара кийимдерге да жукпайт да, бетке тегиз отурат. Андыктан ушул биринчи розовый яркий кимдин өңүнө туура келсе, алып колдонсоңуздар болот. Жаңы чыккан кезде, мынакей, көрдүңүздөрбү, туптунук, сонун болуп калды. Беттеги кемчиликтерди жашыргандыктан, бетиңиздер аппак болуп калат, жакшынакай болуп калат. Жана буну бетке койгондо көбүрөөк ургулап губка менен коюп койсоңуздар же болбосо мындай кылып сүйкөп эле коюп койсоңуздар, бир аздан кийин бетке сиңет, андан кийин бетиңиздер өңүнө чыгат. Дароо эле билинбейт, бирок ошол беттеги сепкилдерди дагы жашыргандыктан, аябай сонун да булчу. Беттеги сепкилдерди жашыргандыктан, бетинде сепкили дагы бар аял заты алып колдонсо, тоналканын, пудранын деле кереги жок. Даяр кушон, даяр кушон, аябай сонун. Бетке аябай бат эле сиңгендиктен, бет тунук, жакшынакай болуп калды. Салыштырып көрө турган болсок, мынакей, сол жак менен оң жакты, мурдунун астында кара жер менен бул жакты караңыздар, мынакей, салыштырып өзүңүздөр деле көрүп атасыздар. Ал эми колго бат эле сиңгендиктен, колго дагы дароо эле билинет аппак болуп сол колум, ал эми оң колум коюлбаган, туптунук, тегиз, аябай жакшынакай. Андан кийин Атоми компаниясынын аябай жакшынакай влажный салфеткасы менен колду, бетти тазалайбыз. Мындай болгон идиште аябай сонун. Колду тазалагандан кийин деле колго коюлган кушон жакшы кете бербейт, тунук бойдон кала берет. Негизи колго, бетке койгондон кийин кушонду 24 саат бою кармайт, кара кийимдерге чындыгында жукпайт. Бетке сиңип, денеге сиңип кеткенден кийин тегиз, жакшынакай болуп калат. Экинчи номер бул кушон номер 21, слоновый кость. Бул буудай, ак жүздүү адамдарга жакшы болот. Буну, слоновый костьту, аппак болгондуктан кара тору адамдар колдонгонго болбойт, буудай ыраңдарга дагы болбойт. Буудай ыраң мындай аппак болуп калат, эгерде бир аз агыраак болсо, колдонсо болот. Азыр бетке койгондо да өтө эле аппак болуп кеткендиктен, бир жакшы жери бар: биринчи койгондо аппак, тунук болгону менен, денеге сиңгенден кийин билинбей калат, жакшынакай, эстесине өзүңүздүн бетиңиздей болуп калат. Андыктан карап көрүп, номерине алып колдонсоңуздар болот. Бул слоновый кость 21. Эми азыр үчүнчү номер, бул серый приглушенных деп коет, номер 23, ваниль. Мындайча айтканда, кара тору адамдарга аябай жакшы болот. Бети баягы пудра койгондо бозоруп билинип калат го жакындан караганда, а бул жерде андай болбойт. Кара тору адамдар деле колдонгондон кийин өздөрү уже кушонду сүйүп калат да. Биринчи койгондо бет аппак болуп кетиши мүмкүн, бирок шашпай турсаңыз, бир 2 минутадан кийин бетке сиңип, естественный, өзүңүздүн бетиңиздей болуп, тунук болуп, кемчиликтер жашырылып, жакшынакай болуп калат. Акыркы номер 23, ваниль, адашпай жаттап калыңыздар. Негизи сайтта заказ берип атканда карасаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.